Кудайчыңызды. Бишкектин тургуну Назгүл Дилдамуратова 2 жылдан бери суусундук сатып эмгектенет. Анын айтымында күн аябай ысыган учурда да сөзсүз жумушка чыгууга туура келет. Экинчи жагынан аптаптуу бактан муздак суусундук жакшы сатылат. Кыйналдык деп иштебей койсок үй бүлөнү багуу ооруго туруп калат дейт Назгүл Дилдамуратова. Ушул күн ысык болот деп атат. Ошол күн ысыкка да чыдап биз иштеп атабыз. Элден ушул маалыматтарды угуп атабыз күн ысык болгонуна. Ысык болсо, жамгыр жааса дагы, күн ысыса да биз чыдап иштейбиз ар дайым. Аба ырайын маалымдоочу агенттиктердин билдирүүсүндө жакынкы 2 күн бою абанын температурасы өтө жогору болушу күтүлөт. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү жасады. Көпчүлүк аймактарда абанын күндүк орточо температурасы климаттык нормадан 6-8 градус жогору болмокчу. Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад жана Баткен областарында түнкүсүн 20-25 градус, күндүзү 37-42 градуска чейин көтөрүлүшү айтылууда. Тоо этектеринде түнкүсүн 18-23 градус, күндүзү 33-38 градуска чейин болот. Ысык көлдө түнкүсүн 15-20 градус, күндүзү 30-35 градус болсо, Ысык көлдүн районунун чыгышында 33-38 градуска чейин көтөрүлөт. Өлкөбүздүн тоолуу райондорунда жана Нарын облусунун кычылык аймактарында түнкүсүн 10-15 градус, ал эми күндүзү 32-37 градус ысык болот. Жумгал районунда 37-39 градус, бийик тоолордо түнкүсүн 5-10 градус, күндүзү 20-25 градуска чейин жогорулайт деп билдирет агенттиктин кызматкерлери. Адистердин айтымында аба ырайы ченемден тышкары ысык болгон учурда денени күйгүзүп алуудан сак болуш керек. Аптапта ысыкты өткөрүп алуудан сактануу үчүн күндүзү ачык жерлерде көп жүрбөш керек. Мындай сактануулар өзгөчө жаш балдарга сунушталат. Айыл чарба өсүмдүктөрүн кеңири суугары зарыл. Таза Гүл Эмилбек кызы, Акылбек Өмүралиев, Next TV.